Боюнча бир топ жакшы иштерди жасап атабыз. Ош мамлекеттик университети Ош облусуна питомниктерди жаңыча методика, технологиялар менен түзүүнү пландап жатат. Ал үчүн Ош токой чарбасынын директору, жеке ишкер Рамазан Кожомкулов менен биргеликте үч тараптуу кызматташуу меморандумуна кол коюлду. Анын алкагында окуу жай көчөттөрдү Ош шаарына жана райондорго жеткирип берет. Муну менен аймактардын жашылдандыруу жана экологияны жакшыртуу ишине салым кошот. Биз альтернативалык дагы жолдорун таап, Ош мамлекеттик университетинин өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүн пайдалануу менен инновациялык питомниктерди түзүп, андан чыккан, баягы өндүрүлүп чыккан көчөттөрдү шаар эле эмес, аймакка, мына областтын аймактарына, мүмкүн түштүк аймак боюнча ошол элди камсыз кылууга болгон аракетибиз болот. Мындан тышкары, университет Сулайман тоонун айланасына экологиялык жактан туруктуу делген көчөттөрдү отургузуп, аймакты жашылдандыруу боюнча иш алып бармакчы. Ал үчүн музей менен да меморандумга кол коюлду. Окуу жай бул багытта атайын питомниктерди түзүп, көчөттөрдү калыбына келтирүү менен Ош шаарынын экологиялык абалын жакшыртууга көмөктөшөт. Бул биздин аябай маанилүү, көптөн көп күткөн келишимибиз. Анткени буга чейинки тигилген көптөгөн дарактарыбыз суу жетпей, ар кандай шарттардан улам куурап калган учурлар болгон. Буюрса, бул келишимдин натыйжасында толук кандуу ишке ашып берсе, буюрса, биздин эккен көчөттөрүбүздүн баардыгы короо зонасындагы Сулайман тообуз көрктөнөт деген чоң бир ишенимдебиз. Окуу жай ошондой эле Эко Азия Лайф коомдук фонду менен дагы меморандумга кол коюп, Арслан Баптын экологиясын сактоого жана жакшыртуу багытында илимий изилдөөлөрдү жүргүзүү боюнча кызматташууга кызыктар экенин билдирди. Бул документтин алкагында тараптар биргелешип иш жүргүзүшөт. Бул аракеттер президент Садыр Жапаровдун тоо экосистемасын коргоо демилгесине ылайык жүрүп жатат. Аны Ош мамлекеттик университетинин тоо экосистемаларын сактоо жана жашыл инновациялар консалтинг борбору ишке ашырууда. Гүлжан Ажматова, Алишер Мусажалил уулу, Ош шаары. Жашыл мурас, тоо экосистемаларын сактоо, президенттин чакырыгын колдоо боюнча.